Эки кулун тең сатылып кетти. Сол тарапта турган дагы, оң тарапта турган дагы кулун өз ээсин таап кетти. Өз ээсине жакшылыктарды алып барган аргымактардан болсун. Ортодогу ушул көк бээнин кашка баласы калды, сатылат. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн мен сиздерге мага WhatsApp аркылуу келген ушул көк бээнин баласы кашка кулун тууралуу кыскача маалымат берейин. Күнү кечээ тору кашка кулун шеригин чыгардык эле, ал да сатылып кетип, бул көк бээнин баласы калды дейт. Баасы 100 000, кеми бар, жакшы дейт. Кашка кулундун атасы ушул кара ат, кара аттын атасы Октябрьскийдеги Талгаттын тору аты. Мындан келди, теги таза кыргыз жылкысы, улакта жүргөн аттар деген маалыматын айтып өткөн кечээ. Мен экранга номерди калтырдым, чалып байланышыңыздар. Энеси да жакшы аттарга барат дейт. Бул баштагы мурдараак тартылган сүрөт, видеосу, азыр кулун да өзгөрүп, өсүп калган дейт. Биздин дарек Ноокен району, Коминтерн айылы.